Эмнеге өчүрмөй? Могу айнек. Ач эшикти. Байке, азыр бизди укпасаңыз, в отношении вас будет применена физсила. Вот это. Видишь, Ну, я каратпаңыз. Включи. Ключ бере албайм. Жок. Турбайбы телефон. Барбы данные, байке, өзүңүздүн айдоочулук көлүк, машина текшерүү документинде өзүңүзгө барбы бирдеме? Э, байке, биякта ырытпаңызчы дейм, мусор кылып. Какие? Байке, уксас. Не болуп атасыз? Не болуп атасыз, байке? Сенин кылган туурабы? Жок, сиздин Скажи. кылганыңыз туура эмес да азыр. Мындай Жок, акыбалда автомобиль айдап жүрүп туура эмес да. Жок. Сиз мени айтпаңыз. Э, стоял, вы охуели. Төгүнбөңүз дейм. Завтра с вас будет разговор другой, блядь. Мозги не ебите. Төгүнбөңүз дейм. Мен сөгүнбөйүн. Бирок Э, жанатан бери Чыңгыз байке деп эле жакшынакай эле сүйлөтүп атам. Төгүнбөңүз дейм. Отуруңуз. Отуруңуз, жанатан бери жаман жакшы айтышып. Аталган айдоочу автоунаасын бутуна тура албагандай акыбалда айдап жүргөн. Азыркы учурда наркология бөлүмүндөн экспертизадан өткөндөн баш тартты. Биз кармаган учурда милиция кызматкерлерине эч кандай баш ийбей, жада калса оозго алгыс сөздөр менен милиция кызматкерлерин сөккөн. Азыркы учурда автоунаасын айып короого киргизебиз жана өзүн болсо тиешелүү кызматтарга чара көрүү үчүн өткөзүп беребиз.